Саламатсыңар балдар, биология предмети боюнча телесабагыбызды баштайбыз. Сабакка даяр болсоңор дептериңерди ачып, бүгүнкү сабактын темасы менен таанышып алсаңар болот. Бүгүнкү сабактын темасы чанактуулар тукуму деп аталат. Сабактын жүрүшүндө силер чанактуулар тукумунун өсүмдүктөр систематикасында алган орду, чанактуулар тукумуна кирген өсүмдүктөрдүн көп түрдүүлүктөрү жана ошондой эле чанактуулар тукумунун негизги өзгөчөлүктөрү, башкача айтканда вегетация, репродукция органдарынын өзгөчөлүктөрү жана чанактуу өсүмдүктөрдүн мааниси тууралуу окуп үйрөнө алабыз. Анда биз алгач чанактуулар тукумунун өсүмдүктөрдүн систематикасында алган ордуна кайрылып көрөлү. Силер билгендей, өсүмдүктөр дүйнөсү өз ичинен төмөнкү түзүлүштөгү өсүмдүктөр дүйнөчөсүнө жана жогорку түзүлүштөгү өсүмдүктөр дүйнөчөсүнө ажырайт. Төмөнкү түзүлүштөгү өсүмдүктөр денеси таллом деп аталып, органдарга дифференцияланган эмес. Ал эми жогорку түзүлүштөгү өсүмдүктөрдүн денеси вегетация жана репродукция органдарынан турат. Жогорку түзүлүштөгү өсүмдүктөр дүйнөчөсүн биз кайрадан жылаңач уруктуу өсүмдүктөр бөлүмүнө жана жабы уруктуу өсүмдүктөр бөлүмүнө ажыратабыз. Жылаңач уруктуу өсүмдүктөр өзүнө эле аты айтып тургандай, булардын уруктары мөмөнүн ичинде эмес, ачык жатат. Ал эми жабы уруктуу өсүмдүктөрдүн уруктары мөмөнүн ичинде корголуп жатат. Жабы уруктуу өсүмдүктөр бөлүмү өз ичинен экилүчтүү өсүмдүктөр классына жана бир үлүчтүү өсүмдүктөр классына ажырайт. Эмне себептен бир үлүчтүү өсүмдүктөр классы жана эки үлүчтүү өсүмдүктөр классы деп айтабыз? Ага биз төмөндө токтолобуз. Алгач биз ушул класстардын тукумдары менен таанышып алалы. Быйылкы 6 класста силер бир үлүчтүү өсүмдүктөр классынын ичинен лилия гүлдүүлөр тукуму жана дан гүлдүүлөр тукуму менен таанышасыңар. Ал эми эки үлүчтүү өсүмдүктөр классынын ичинен кайчылаш гүлдүүлөр тукуму жана атыр гүлдүүлөр тукуму, ошондой эле чанактуулар тукуму менен дагы тааныша аласыңар. Бүгүнкү сабагыбыз дал ушул эки үлүчтүү өсүмдүктөрдүн классынын ичинен чанактуулар тукумуна арналмакчы. Анда биз чанактуулар тукуму эмне себептен эки үлүчтүү өсүмдүктөргө кире тургандыгын билип алалы. Ал үчүн биз бир үлүчтүү жана эки үлүчтүү өсүмдүктөрдүн негизги белгилерине токтолуп көрөлү. Алдыңарда эки үлүчтүү жана бир үлүчтүү өсүмдүктөрдүн негизги белгилеринин сүрөттөлүштөрү турат. Адегенде силер уругунун жана урук үлүчтөрүнө назар салып көргүлө. Уруктары эки үлүчтүүлөрдүкү эки бөлүктөн турат. Урук үлүшү экөө, ал эми бир үлүчтүүлөрдүкү бирөө гана болуп турат. Бир үлүчтүүлөрдүн урук үлүшүнүн үстүндө эндосперм деп аталган запастык азык заттарды топтоочу тканы бар. Ал эми эки үлүчтүүлөрдө мындай эндосперм жок. Алардын запастык азык заттары урук үлүчтөрүндө топтолгон. Тамыр системасына назар сала турган болсоңор, эки үлүчтүүлөрдүн тамыр системасы өзөк тамыр системалуу болсо, бир үлүчтүү өсүмдүктөрдүн тамыр системасы чачы тамырлуу. Ал эми жалбырактардын тарамыштануусуна назар салып көрөлү. Эки үлүчтүүлөрдүн жалбырактарынын тарамыштануусу торчо, ал эми бир үлүчтүүлөрдүкү дого жана параллелдүү. Биз жана жогоруда айтып өттүк, чанактуу өсүмдүктөрдүн тукумдары эки үлүчтүүлөр классынын өкүлү болуп эсептелинет деп айттык. Мынакей эки үлүчтүүлөр мен силерге белгилеп отурам. Эми биз силер менен эки үлүчтүү өсүмдүктөрдүн көп түрдүүлүктөрүнө чанактуулар тукумунун көп түрдүүлүктөрүнө кайрылып көрөлү. Чанактуулар тукуму бул өсүмдүктөр эмне себептен чанактуулар деп аталып калганын силер төмөндөн дагы көрөсүңөр. Булардын баардыгынын кандайдыр бир окшоштук белгилери бар. Алдыңарда баарыңарга тааныш кадимки эле эгилме буурчак, жер жаңгак, арахис деп жеп каласыңар го, мынакей ушул жер жаңгак, ак акация биздин жолдордун жээктеринде көп эле өсөт, сары ак акациялар, беделер жана төө бурчактар. Бул өсүмдүктөрдүн баардыгы силерге тааныш өсүмдүктөр. Мынакей ушул өсүмдүктөрдүн баардыгы чанактуулар тукумуна кирет. Биз адегенде эми чанактуулар тукумунун ичинен бир өсүмдүктү алып, аны систематикалап алып, андан кийин анын түзүлүш өзгөчөлүктөрүнө кайрылып көрөлү. Анда биз өсүмдүктөр дүйнөсүнүн систематикасына кайрылып көрөлү. Биз билгендей дүйнөлөр дүйнөчөгө, дүйнөчөлөр бөлүмдөргө, бөлүмдөр класс, класстар тукум, тукумдар уруу, уруулар түргө ажырайт.
Биз өсүмдүктөр дүйнөсүн, анын ичинен жогорку түзүлүштөгү өсүмдүктөр дүйнөчөсүнө бөлүмүбүз жагыруктуулар же гүлдүү өсүмдүктөр, классы экилиштүүлөр, тукуму чанактуулар тукуму, уруубуз буурчак, түрү кадимки эгилме буурчакты алып, ушул эгилме буурчакты мисалында биз чанактуулар тукумунун түзүлүш өзгөчөлүктөрүн окуп үйрөнүп көрөлү. Мынакей алдыңарда кадимки эгилме буурчак турат. Биз алардын вегетация жана репродукция органдарына кайрылабыз, себеби булар жогорку түзүлүштөгү өсүмдүктөр деп атадык. Өсүмдүктөрдүн вегетация органдарына кайсылар кирчү эле? Кана биз эске салып көрөлү. Вегетация органдарына жалбырактары, сабактары жана тамырлары кирет. Булар өсүмдүктөрдүн өсүүсүн, тиричилигин камсыз кылат. Ал эми репродукция органдарына гүл, мөмө жана урук кирет. Булар өзлөрүнө эле аты айтып тургандай, өсүмдүктүн тиричилигин эмес, анын көбөйүшүн, өрчүшүн, таралышын камсыз кылган органдар. Анда биз алгач ушул чанактуу өсүмдүктөрдүн ичинен эгилме буурчактын вегетация органынын бири болгон тамырга кайрылып көрөлү. Тамырдын түзүлүшүнө назар салып көргүлөчү. Тамырында кандайдыр бир томпоктор болуп турат. Булар алардын тамыр түймөктөрү деп аталат. Эгерде анын ички түзүлүшүнө баш бага турган болсок, төмөндөгүдөй түзүлүштө. Мынакей мен силерге тамырдын клеткаларын көрсөтүп турам. Ушул тамыр клеткаларынын ичинде майда тоголок кызыл нерселерди көрүп турасыңарбы? Булар бактериялар болуп эсептелинет. Тактап айтсам, азот топтоочу бактериялар. Алар бул өсүмдүктүн тамырына кандайча кирип калган? Булар өсүмдүктүн тамырынын түкчөлөрү аркылуу кирип, ушундай өсүндүлөрдү же тамыр түймөктөрүн пайда кылат, көбөйөт. Эмне себептен биякта жүрөт? Себеби алар атмосферадагы азотту азоттун туздарына, нитриттерге жана нитраттарга айландырат. Өз кезегинде бактерия менен бул эгилме буурчак экөө симбиоздо жашайт десек болот. Башкача айтканда, бактериялар өсүмдүктөн өзүнө керектүү болгон органикалык заттарды, деги эле азык заттарды алса, ал эми өсүмдүк болсо андан азоттун туздарын, нитриттерди жана нитраттарды алат экен. Демек, өз ара пайдалуу байланыш десек болчудай. Андан ары биз вегетация органдары сабак жана жалбырактарына кайрылып көрөлү. Жакшылап эгилме буурчактын сабактарына назар салып көргүлө. Биз кандай гана эгилме буурчактарды айдасак, аларга биз тирөөчтөрдү же болбосо жөлөнгүчтөрдү жасайбыз. Мынакей жогорку түзүлүштө чиптер менен байланып турат. Эмне себептен? Булардын сабактары начар. Башкача айтканда, сабактарынын механикалык ткандары начар болгондуктан булар өз алдынча тик туруп өсө албайт. Ошондуктан муручалардын жардамы менен жандагы тирөөчтөргө жармашып өсүшөт. Адатта бул эгилме буурчактын сабактары деги эле жатма сабактар деп атап коебуз. Мынакей мен силерге жалбырактарын көрсөтүп турам. Жалбырактары булар түгөйсүз канаттай татаал жалбырактар деп аталат. Көрдүңөрбү, канат сымал болуп турат, бирок айырмасы баш жагындагы жалбырактары түрүн өзгөртүп же метаморфозаланып, мурутчаларга айланып кеткен. Жана айттым, мурутчалардын орду бул өсүмдүккө тирөөч болуу үчүн жанындагы нерселерге, катуу предметтерге оролуп, жармашып, анан өсүмдүктү тик өсүүсүн камсыз кылат экен. Бул мурутчаларда дагы өзгөчө клеткалар бар. Мурутчалардын сырткы бетиндеги клеткаларда рецепторлор болот. Ошол рецепторлор мурутчалардын сырткы бетинде болуп, башкача айтканда сезгич клеткалар болгондуктан, алардын ич жагына кабар берет. Кантип? Эгерде рецепторлор өсүмдүктүн ичине кабар берсе, анда мурутчалардын ич жагында клеткалар аз-аздан көбөйүп, ал эми жогорку жагында клеткалар бат-баттан көбөйүшүнүн эсебинен мурутчалар ийиле баштайт. Аны биз төмөндөгү видео тасманын жардамы менен көрүп көрөлү. Мынакей ийилип атат. Эмне себептен? Жана айтпадымбы? Мурутчалардын сырт жагында рецептор же болбосо сезгич клеткалар бар. Алардын жардамы менен ич жагында клеткалар акырындан жай өсө баштайт. Ал эми сырт жагында клеткалар бат-баттан көбөйүшүнүн эсебинен бул ийилген формага келе баштайт. Ошентип жандагы предметтерди таанып, ошолорго жармашып өсө баштайт. Мынакей көрдүңөр, ушул мурутчалардын жардамы менен кадимки биз колубузду сыйпалап бир нерсени сезебиз го, ошол сыяктуу сезип жаткандыгын көрүп турасыңар. Эми биз чанактуу өсүмдүктөрдүн репродукция органдарына кайрылып көрөлү. Мынакей силердин алдыңарда буурчактын гүлү турат.
Гүлүнүн формасы да өзгөчө түзүлүштү. Бул теке маңдайынан каралган сүрөттөлүшү ал эми капталынан мындай көрүнөт. Эгерде биз анын гүл мүчөлөрүн ажыратып карай турган болсок, төмөндөгүдөй түзүлүштү. Булардын гүлү кош гүл коргондуу гүл деп аталат. Башкача айтканда, гүлүнүн чөйчөкчөсү дагы бар, желекчеси дагы бар. А дегенде биз чөйчөкчөсүнө кайрылып көрөлү. Чөйчөкчө адатта жашыл түстө болот. Бул жерде фотосинтез процесси да жүрөт. Андан сырткары чөйчөкчөнүн эң негизги функциясы гүлдүн ичиндеги назик, маанилүү делген органдарын коргоо, өзгөчө богок кезинде. Андан кийинки органдар бул алардын таажычаларын түзгөн желекчелер болот. Мынакей бул буурчактын гүлүнүн желекчелери да өзгөчө. Алдындагы эки желекчеси биригип кайыкчаны түзөт. Ал эми капталдагы желекчелер болсо калакча деп аталат. Демек, кайык болгондон кийин анын калакчасы болуш керек, анын үстүндө парус болуш керек. Дал ошол ниетте муну үстүңкү бапырайып ачылган желекчесин парус деп аталган. Ошентип 5 желекчеси бар экен. Энелиги бул гүлдөгү маанилүү деп аталган ургаачылык же энелик жыныс орган болуп эсептелинет. Бул бүрөө экен, ал эми аталыгы болсо оноо болуп эсептелинет, гүлдөгү эркектик жыныс орган. Оноонун 9 биригип өсүп түтүкчөнү пайда кылат да, түтүкчөнүн ичи нектарга толгон, бүрөө болсо өзүнчө жайгашат. Буурчактын гүлү зигоморфтуу же туура эмес гүл. Эмне себептен мындай деп атап жатабыз? Эгерде буурчактын гүлү аркылуу сүрөткө назар салгыла, бир симметрия огун жүргүзүп, гүлдү эки окшош бөлүккө бөлүүгө мүмкүн болсо, мындай гүлдөрдү биз туура эмес же зигоморфтуу гүл деп айтабыз. Башка симметрия огун жүргүзө албайбыз. Ошондуктан туура эмес гүл деп аталат. Эми биз гүлүнүн түзүлүшүн билип алгандан кийин гүлүнүн формуласын жазганга аракет жасап көрөлү. Мынакей буурчактын гүлүн алдыңарга коюп отурам. Гүлдүн формасы деген эмне эле? Эске салып алалы. Гүлдүн мүчөлөрүн жана мүчөлөрүнүн санын, жайгашуу тартиптерин, атайын тамгалардын сандарын жана шарттуу белгилердин жардамы менен берүүнү биз гүлдүн формуласы деп атайбыз. Бул жерде биринчи эле ылдый караган сызыкча турат. Бул анын эмне деген белгиси? Бул туура эмес гүл же зигоморфтуу гүл дегенден кабар берет. Андан кийинки белги бул гүлдүн жынысын аныктайт. Мынакей мен силерге тегеректеп көрсөтүп турам. Бизде аталыгы дагы, энелиги да бар экен, ошондуктан кош жыныстуу гүл деп аталат. Андан кийин чөйчөкчөсүн көрсөтүп отурам. 5 экен, жана да көрсөттүм. Мынакей стрелканын жардамы менен мен силерге сунуштап отурам. Андан кийин таажычасын түзгөн желекчелер деп айттык. Желекчелер да өзгөчө формада дедик. Алдыңкысы экөө биригип кайыкчаны пайда кылса, эки капталдагылары калакча, ал эми үстүндөгү парус деп аталат. Мынакей көрсөтүп коеюн. Экөө биригип өскөндүктөн биз аны кашаага алып жазабыз. Андан кийин аталыгы саны 10 дедим, бирок аталыгынын 9 биригип өсүп түтүкчөнү пайда кылса, бүрөө өзүнчө жайгашкан. Энелиги бүрөө. Мынакей көрсөтүп коеюн. Эми биз гүлдүн диаграммасын жазганга аракет жасап көрөлү. Гүлдүн диаграммасы деген эмне? Бул гүлдүн мүчөлөрүн жана анын санын, жайгашуу тартибин туурасынан кезилген сүрөттөлүш аркылуу берсек, биз муну гүлдүн диаграммасы деп атайбыз. А дегенде гүлдүн диаграммасын түртүүдө жазууда биз алгач гүлдүн сабын көрсөтөбүз, тегерек кылып үстү жагына, андан соң чөйчөкчөсү кетет. Чөйчөкчөсү 5 деп айттык. Андан соң биз билгендей желекчелерин же таажычаларын көрсөтөбүз. Андан кийин биз атап өттүк, жана аталыгы 9 биригип өскөн деп, мынакей биригип өскөнү даана көрүнүп турат, бирөө өзүнчө жайгашкан. Аталыктын чаңдыгынын туурасынан кесилишин көрсөтөбүз. Ал эми энелигинин мөмөлүгүнүн туурасынан кесилишин мынтип көрсөтөбүз. Энелиги бирөө экен. Чанактуулар тукумунун өкүлдөрүнүн гүлдөрү тек гана өз алдынча же жеке жайгашпастан, алар жөнөкөй топ гүлдөрдү дагы пайда кылат. Алдыңарда чачы жана башча турат. Чачыга назар салып көргүлө. Бул жерде башкы гүл сабында саптуу каптал гүлдөр жайгашса, муну биз чачы деп атайбыз. Кезектешип жайгашып отурат. Ал эми башчада болсо, башкы гүл сабында каптал гүлдөр сапсыз болуп жайгашып турат. Муну биз башча дейбиз. Демек, жөнөкөй гүлдөр же кичинекей гүлдөр булар курт кумурскаларга алыстан көрүнбөйт. Алар качан гана топ гүлгө бириккенде алыстан даана бапырайып көрүнөт. Ошондуктан булар жөнөкөй топ гүлдөргө биригишет.
Эми биз силер менен чанактуу өсүмдүктөрдүн репродукция органдарынын кийинкиси мөмөсү жана уругуна кайрылалы. Сүрөткө жакшылап назар салгыла. Бул өсүмдүктөрдүн чанактуу деп аталып калгандыгынын себеби дал ушул мөмөсүнүн аталышына жараша. Башкача айтканда булардын мөмөсү кургак мөмө, чанак деп аталат дагы, бышкан кезде мынтип ачылышат. Мынакей ачылган чанагында көрсөтүп турам. Ичиндеги мөмөсүнүн ичиндеги уругу белокко бай, башкача айтканда этти алмаштыруучу азыктардын бири болуп эсептелинет. Эми балдар, биз силер менен чанактуу өсүмдүктөрдүн маанисине токтололу. Башкача айтканда, чанактуу өсүмдүктөр адамдын жашоо тиричилигинде жана жаратылышта кандай ролго ээ экендигине назар салып көрөлү. Мен жана айтып өттүм, чанактуулар тукумдун ичинен буурчакты дагы белокко бай өсүмдүк деп, тек гана буурчак эмес, башка ал тукумга кирген өсүмдүктөрдүн бардыгы белокко бай өсүмдүктөр болуп эсептелинет. Демек, адатта эт жебеген адамдар дал ушул өсүмдүктөрдү пайдалануу менен белокту өзүнө камсыздап турушат. Мындан сырткары чанактуу өсүмдүктөрдүн жаратылыштагы ролуна жана айтып өтпөдүкпү? Биз алардын тамырларында азоттун туздары топтолот деп. Демек, ал өсүмдүктөрдү айдагандан кийин топурак азот менен байыйт. Чанактуулар тукумунун дагы бир мааниси булар тоют өсүмдүктөр болуп эсептелинет. Биз көп эле көрүп жүрөбүз беденин түркүн түрлөрүн, уй беде, сары беде деп коебуз, эспарсейт. Булардын бардыгы ушул чанактуулар тукумуна киришет. Булар ушул жерди азот менен байытат, андан сырткары жаныбарлар үчүн мыкты тоют өсүмдүктөрү болуп кала берет. Мындан сырткары чанактуулар тукумунан түрдүү сырьеолорду да алышат. Алардын ичинде боек заттар да бар. Чанактуулар тукумуна кирген кампеш дарагы деп аталган дарактан кадимки эле кара боек, чернила деп коебуз го. Мынакей ошону ушул дарактан алышат. Дарактын туурасынан кесилгендеги агып жаткан кан сымал суюктукту көрүп турасыңарбы? Мынакей ошол кан сымал суюктук адегенде кызыл болот да, андан кийин абада кычкылданып кара түскө өтөт экен. Дал ошол кара түстөн кадимки колдонуп жүргөн чернилаларды же кара боекторду алабыз. Мындан сырткары чанактуулар тукумунун өкүлдөрүнөн дагы көптөгөн дары-дармектерди алабыз. Бирок кайсыл өсүмдүктөр экен, кандай дары-дармектер алынат экен, мен аларга токтолбойм. Себеби алардын бардыгын силерге тапшырма катары берем. Анда тапшырмага назар салалы. Чанактуулардан алынган дары-дармектер кандай касиеттерге ээ? Башкача айтканда, кандай өсүмдүктөр дары катары пайдаланылат жана эмне максатта пайдаланат экендигин бул силерге үйгө тапшырма болсун. Мынакей балдар, ушу менен биздин сабагыбыз аягына келип жетти. Бүгүнкү сабактын жүрүшүндө силер